Өкмөт россиялык блогер алып чыккан кыргызстандык кызга кол сунду. Юстиция министрлиги коомдо талкуу жараткан эки окуяны изилдеп баштаганын маалымдады. Анда россиялык Дава деген кайманаты менен таанымал блогер Давид Манюкян алып чыккан кыргызстандык Айнурага укуктук жардам көрсөтүүгө даяр экени айтылат. Белгилей кетсек, Москвада иштеп жүргөн кыргызстандык кыз блогер менен маектешүү учурунда апасы карызга батып, мунун айынан камалып кеткенин айткан. Дава анын карызын төлөп, апасына бактан чыгарууга жардам берүүнү убадалаган. Ошондой эле ал Айнуранын кыялын орундатып, Дубайга өзүнүн командасы менен кошо эс алууга алып кеткен. Ал жакта каражат табууну дагы үйрөтмөкчү. Мындан сырткары мурдагы күйөөсүнөн баласын ала албай өз жанын кыюуга аракет кылган Ош облусундагы Кара Суу районунун тургуну Айнура Төрөканованын ишин да изилдеп жатканы айтылды. Жалгыз бой эне кечээ Ак үйдүн алдында митингге чыгып президентке кайрылган. Юстиция министрлиги жогоруда белгиленген жана башка көйгөйлүү иштерге мониторинг жүргүзөт. Системалык юридикалык жардамдын алкагында укуктук колдоо көрсөтүү үчүн адвокаттар тартылат деп айтылат маалыматта. Учурда акысыз юридикалык жардам кызматы түзүлүп жатат. Анын алкагында консультациялык жана квалификациялык көмөк көрсөтүлөт. Мындай кызматтар өлкөнүн ар бир районунда негизделип, онлайн консультациялар берилет. Булак Спутник KG. $45.000 пара алган капиталдык курулуш башкармалыгындагы атка минер кармалды. Бишкек шаарынын мэриясына караштуу капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысынын орун басары пара алуу фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда, транспорт жана коммуникациялар министринин орун басарынын милдетин аткарып турган Жаран учурда опузалоо жолу менен $45.000 каражат алган. Бул факт аныкталып, шектүү сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кармалган. Ага жазык процесстик кодексинин 94-беренеси боюнча иш козголгон. Атка минер УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилгени кошумчаланды. Айта кетсек, аталган Жаран буга чейин транспорт министринин орун басары болуп иштеп, балыкчы Корумду-Унаа жолунун реконструкциясына байланышкан ызы-учууга тиешеси бар экени айтылып, кызматтан алынган. Булак Спутник KG. Жаш балдарды окуткан Хизбут Тахрирдин мүчөсү кармалды. Жаш балдарга Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун идеологиясын окуткан 2 адам кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Кылмыш жаза кодексинин 315-беренесинин 1-бөлүмү менен катталган кылмыш иштин жана 1-Май райондук сотунун санкциясынын негизинде кылмышка шектүүлөрдүн үйүнө тинтүү жүргүзүлгөн. Натыйжада диний уюмдун жамааты Масула деп атаган 1997-жылы туулган Жарандын үйүнөн көп сандагы диний экстремисттик адабияттар, конспектилер, электрондук китептер, 9 уюлдук телефон табылган. Ушул эле уюмдун дагы бир мүчөсү 1994-жылы туулган Жарандын үйүнөн жана иштеген жеринен бир ноутбук, 4 флешка, теократиялык мамлекеттин конституциясы жазылган халифат брошюрасы, бир күндөлүк алынган. Ошондой эле мигранттардын балдарына араб тилин үйрөтөбүз деген шылтоо менен алар дагы бир Жарандын үйүнө билим берүү уюштурушканы аныкталды. Окутуу интернет аркылуу да жүргүзүлүп, Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун ислам мамлекети, ислам системасы, партиянын биримдиги, исламдагы башкаруу системасы, ислам дининин түзүлүшү, Хизбут Тахрирдин концепциясы, исламдагы экономикалык түзүм, исламдагы коомдук түзүм, исламдык нафсия негиздери, электрондук китептери балдардын телефонуна таркатылган. Учурда аталган жарандар камакка алынып тергөө жүрүп жатат. Ал эми балдар камкорлук жана көзөмөл органдарынын текшерүүсүнөн кийин туугандарына өткөрүлүп берилди. Булак Марал FM.